Айымдардын эл аралык майрамына карата каскадер, элдин мыкты жигити Алтын Бердигулов бүгүн айымдарды, өзгөчө айтканда шаар тургундарын үйүнө же болбосо өзүнүн жетчү жагына акысыз алып барууну бүгүн уюштурган. Анда эмесе шаар кыдырып жөнөдүк, айымдарды өзгөчө майрамы менен куттуктап, жетчү жерине чогуу жеткизип коелук. Эже, саламатсыз, каяка кетесиз? Мейли, келиңиз, бесплатный эле. Саламатсыз, эже, майрамыңыз менен. Машинени окудуңуз да, э? Ошо аял заты үчүн деп аялдарды бесплатный жеткизип атам. Жездеме сүйүнчүлөп коюңуз, ушундай болду. Алтын деген бала 8-ине ушундай куттуктап, бесплатно жеткизди деп. Эжекем, жетип алдыңыз. Ушу менин атыман чалап, ушу чалапты ичип коюңуз. Ден соолукта болуңуз. Жакшы. Рахмат. Рахмат сизге, Алтын байке. Саламатсызбы, эже, кандайсыз? Байрамыңыз менен каяка кетесиз? Алалы. Келиңиз, эже. Бесплатный, келиңиз алдыга. Кандайсыз, эже? Жакшы. Настроение жакшыбы, эже? Жакшы. Ошондой эле болсун, эже. 8-и аял затынын күнү го. Анан ошон үчүн атайын апаларымды, эжелеримди дегендей бесплатно таштап коеюн деп чечтим. Рахмат. Праздничный болду. А мен токтогондо алдын окуган да жоксуз, э? Жок. Мен окуган жокмун, бирок бир карай калып, кайра эмнеге служебный машина токтоп калды деп ойлоп кетип атпаймынбы? Өмүрлүү болгула, бактылуу болгула. Келиңиз, бесплатный эле, эже. Честно? А что именно мен? Сиз домашний вид менен еще. Муну мен атыма ичип коюңуз, чалам. Рахмат сизге, чоң рахмат. Ошентип эле аял заттарды ушинтип сүйүнтүп, ошентип кылганыңызга чоң рахмат. Элдер дагы мындай көрсүн, ошентип сиздей болуп пример кылсын. Аябай кубанычтамын, бирок бүткөн эмесмин, ушундай чоң рахмат. Шаар тургундарын, айымдарды өзгөчө эркелеткен патриот жигит ким деп турсаңыз, бул Алтын Бердигулов. Эске сала кетсек, «Министрдин кызынын махабаты» кинофильминде десанттын образын аткарган. Мынакей бүгүн Алтын мырза шаар кыдырып, айымдардын маанайын көтөрүп, майрамы менен куттуктап, аларга өзүнүн белегин берип, нукура кыргыз кийимин кийип алган эмес, ушу чалап дагы таратып, маанайын көтөрүүдө. Бүгүн аба ырайы өтө жылуу болгондуктан, ошо аба ырайына жарашыктуу суусундуктарды таратып аткан учуру. Алтын мырза, айтсаңыз, бул идея кайдан келип калды? Эмне болуп айымдарга мындай өзгөчө көңүл бурууну кааладыңыз? Бул ой мага мисалы ойлогонума көп болду. Анан кандай внимание кылсам, кандай кылсам деп, анан общий эле жалпы аял затын общий куттуктагым келип чечти да. Анан ушул оюма келип такалдым, мындай ойлодум, тигиндей ойлодум. Болбой эле ушул ойду жасагым келди. Анан эмне болсо дагы деп ошол ой менен чыктым. Жалпы аял затын куттуктап дегендей. Ошол жалпы аял заты аман эсен болсун, жакшылык болсун, элибизде тынчтык болсун. Ошондой ой менен чечилди. 8-индеги саат кечки 8де түшкөн айымга мен атыма шампанский жана 1000 сом акчалай сыйлык.